кишиневе түшүнбөйбү. Короче, let's go, музыка будет. Англисе сүйлөө, англисе. Англисе? Англисе сүйлөө, кишине досым, кишине бирас. Тайы сүйлөт, а түшүндүргөнгө аракет кылат азыр. Dear my friend, кыскасы танцинг. Вот это био. Сен менен да, танц. Чүнүн да кыскасы. Короче, ё. Окей. Жигиттин кара торосу кыздардын жүрөк оорусу болот. Абдул Мубарак. Абдул Мубарак. Кадам жайлы тарды кимнеси кимди сага? Бойдоксун ба? Нерек бойдоксун ба дегенде? Нерек? Вот это есть нет? Ну, вот это есть нет? Ну, хорошо. Ну, бойдок. Браво, спасибо. Молчал браво. Сэк мэра матч. Кадам жайлы тарды кимнеси. Пасуем. Рок-н-рок. Диамлар, кризиси болсо бул эң акыркы жолу. Бүгүн Эрлан тойунда мен бошонуп кеттим десем, булан бошонуп кеткен турбайм. Сен акы жактарын акчама, мен буну алайын. Баарыбыр ал сен жакта иштебейт бул акча. Рахмат. Бизге таштап кетебе, мен эмесин акчаны. Зато чоң белекте берем. Бошон айтам да түз. Where from? I'm from Ghana. А, Ghana, Африка. Сен бандан кыскасы, мата тансоо, жаңы чыгарды. Это шарап. Все. Вот, кстати, вот тут тугар.